Бисмиллахи рахмани рахим, алхамдулилля, вассалату вассаламу аля расулилля. Урматтуу мусулман бир туугандар, кубанычтуу жарыя. Кыргызстан диний башкармалыгы жана Ислам университети «Китеп билим, китеп тарых, китеп нур» аттуу китеп жарыш уюштуруп жатат. Бул жерде бизге «Сынган кылыч» жана «Бакыт үрөөнү» жана «Сахабалар салган чыйыр жол». Мына ушул үч китепке устазыбыз Абдышүкүр устаздын «Адам адеби» аттуу китебин кошуп, жарыш жарыялап атат. Ар бир ушул китептерге үч автоунаа белекке коюлган жана 40 умра сапары. Бул Мекке шаарына барып, ар бир мусулман сүйгөн жерге барып зыярат кылуу мүмкүнчүлүгү бар. Ар бир инсан китеп окуусу керек. Китеп бул жүрөктүн азыгы жана акылды өстүрө турган нерсе. Аалымдардан бир аалым айткан экен: китеп окуу менен китеп окубагандын кандай айырмасы бар десе, эч кандай айырмасы жок. Болгону китеп окугандар китеп окубагандарды башкарат деген. Келиңиздер, баарыңыздарды мына ушул жарышка чакырабыз. Аллах таалам баарыңыздан ыраазы болсун.